Assalamu alaikum dostlar, assalamu alaikum. Men Instagram'dagi подписчиктерим. Акыркы учурда менден аябай көп сурап атышат, чачың кантип өстүрдүң, эмне пайдаландың, кандай кылдың депчи. Ошол жөнүндө айтып кетейинчи силерге. Барыңарга бирден жооп бергенге убакыт көп кетип калат экен. Андыктан мен видео жасайын деп чечтим. Муну YouTube'га киргизем. YouTube каналга жана өзүмдүн Instagram'да HTV каналга киргизсем, ошол жактан көрсөңүздөр болот. Мен башым карасаңар, мына жерлер тасырайып баратат. Бир убакта мен өстүргөм, кайра түшүп баратат. Себеп эмнеде? Мына Minoxidil деген майс жардам берет кадимкидей, өстүрөт чачты. Бирок буну колдонбой койсоңуздар, кайра түшүп калат да, 1-2 ай өткөндөн кийин. Ошондуктан эгерде чачыңар өссүн десеңиздер, Minoxidil колдоном десеңер, такай колдонуп жүрүшүңөр керек. Ошол анан мен атайын чачты кырып, кайра башынан силерге эксперимент катары көрсөтөйүн деп чечтим. Азыр жума сайын чыгарып турам, кандай өзгөрүүлөр болуп жатат. Муну байкап койгула. Мына жерлер тасырайып калган. Мына Minoxidil деген майс бир бөтөлкөсү 1 айга жетет, 30 күнгө жетет. Ошондо бул жерде 60 мл, суткасына 2 мл коюш керек. 1 мл эртең менен, 2 мл кечинде, ортосунда 8 саат аралык болуш керек. Муну көрдүңөр. 1 мл деп турат. Ошого чейин мына жерди басып туруп тартып ала аласыңар. Ичинде азыр калбай калды. Ошо миллилитр толгондон кийин ошонун баардыгын башыңа тамызып шып алып, эгерде сакал өссүн десеңиздер, сакалыңарга шап койсоңор, кайерге шыбасаңар ошол жериңе чач өсө берет да. Коркпой эле койгула, алаканга өспөйт. Анан ошо бир бүтүлдү эртең менен шыбайсыңар, 4 саат башты жуубайсыңар, эчтеке кылбайсыңар, сиңиш керек. 4 сааттан жуусаңар болот, жуубай деле койсоңуздар болот. Аралыгы 8 саат, экинчи колдонуу 8 сааттан өткөндөн кийин шып алыш керек. Аны дагы 4 саат жуубайсыңар, башка сиңиш керек. Ошентип отуруп, менин результатым 2 айда, чачым 2 айда өскөн. Кээбиркилер бир күн шыбап, экинчи күнү унутуп калып, анан бир жумада бир шыбап коям, эмне чач өспөйт деген болбойт да. Муну стабилдүү колдонуш керек. Мен 2 айда результат берди. 1 жылдай колдондум, анан таштап салдым, чач түшүп кетти. Бирок чач аябай сонун болуп өскөн, сакал да аябай сонун болуп өскөн. Азыр кайрадан ошол экспериментти возобновлять этип силерге көрсөтөйүн деп атам. Азыр ушул такырайган жерлер жок болот буюрса. Ошол, эгерде сатып алам десеңиздер, бул бир бөтөлкө, то есть бир пачкада 6 бөтөлкө болсо жарым жылга жетет. Багасы болсо 3,5 миң сом. Америкадан заказ кылынып келди. Эгерде алам десеңиздер, акчасын берип коюп, 1 айдай күтүш керек болот. 1 айдан кичине азыраак. Ошол бир коробкада көрсөтмөкчү. Мындай коробка, бул уже заказга алынган, андыктан ичине ачылбайт. Мындай болуп жабык болуш керек. Ичинде 6 бөтөлкө. Анан бир момундай өзүнүн дозатору келет. Ошондой достор. Бүт лысыйлардын баарын айткыла, көрүшсүн.